Стористеримди көрүп атыптыр да. Анан мен дагы мынтип карасам, Рамзан Кадырович дейт. Алейкум салам, азаматсың деп, мындай смайликтерди кетирип эле. Эй, ал чечине, ал серьезный жагай, барбай эле койчу депчи. Даже тут быстро платок накинули, короче, кыздар тосуп алды, монтип «Проходите» деп монтипчи. Садака бербей жүргөн болсо. Мен сенин видеоңду көргөндө аябай быркылдап ыйладым. Тирүү туруп, өлүктөй жүрүү дегенчи. Баклажка ташып, сабач экен, бомждор келип рахматын айтат, батасын берет, ыйлайт кээ кучактапчы. Ушу бир бутумду деле ушулар кылган дейт, кесип салышкан дейт, атайын эле сындырып салышкан дейт, чтоб мындай бизнес кылыш үчүнчү. Цыгандар мени нападение кылып, мени менен мушташып, камерамды сындырайын деп, бирөөсү чачымды жулуп алды. Даже трехэтажный үйү болуптур, малайкасы болуптур. «Сен мырк, сен красивый» деп, ученый, профессорлор келген да, ушинтип күйөөгө тийбей коюп деп бөлүп атыпчы. Анан ошол жугундуну чогуу иттин тамагы менен жеп калыптыр. Жакшы нерсе кыла албасаң дагы, хотя бы жаман нерсе кылбагыла деп атат да. Хайп үчүн дейт да. Пожалуйста, жазбаңыздарчы, суранам, катуу эле тиет мага. Мен тирүү жанмын, мен дагы кабыл алам. Мындай «Сен кимсиң?» деп монтипчи, өзүң шыпыр. Канча балалуу болуп каласың 10 жылдан кийин? Балким, бир 50 балалуу болуп калам, 30. Баатыр эненин баатыр энеси болуп калат экенсиң да, буюрса. Алтуша, ты сможешь деп. Жакшы иш кылсаңчы, наоборот, жеңил жана Аллахым жолуңду ачып берет экен, анан берип турат экен, өзү элечи келип турат экен. Бүгүн «Уста берүүсүндө» эфирде менин адашым десем болот, көпчүлүккө Алтынай Зайка деген ат менен таанылган, ак жүрөктүү, канчалаган адамдарга жардам берип жүрөт. Азыркы учурда көпчүлүккө үлгү десем дагы болот. Бүгүн бизде конокто Алтынай Зайка. Саламатсыңбы? Саламатчылык. Кандай келип алдың? Жакшы, шүгүр. Акыркы өзүңдүн жашооңдогу да эң негизги, эң чоң жетишкендигиң кайсыл болду? Акыркы, чындап айтканда, ушул эки 30 жылдык жашооңдогу эң чоң жетишкендигиң дейинчи. Эң чоң, билбейм, эми баягы акыркы жолу ушул көп номинация алдым аябайчы. Мындай номинация эч качан алып көрө элек болчумун. Где-то 14 номинация алдым окшойт, ишенесизби? Аябай прям ушунча номинация алса да болот экен да, аракет кылса болот экен да деп аябай сүйүндүм. Анан аябай мотивацияны аябай көп, наоборот, быйылкы планым чоңураак болсун деп мотивация алдым да ошол эмеденчи, номинация алгандачы. Анткени номинация алып көргөн жок болчумун до этого, андай сезимдер жок болчу да. Анан ошол эмоциямды баягы айтып бүтө албай, кантип айтсам, мен үйдөгүлөр дагы эметишти да аябайчы, сыймыктанышты, «Алтынай, молодец» депчи. Демек, баягы аракетиңдин акыбети кайтып, Ооба. өзүнүн бир жемишин берип аткан мезгил экен да, буюрса. Ооба. Жакында эле көрдүм эле, 13 жыл мурун өзүнүн жакшы жашоосунан келип, капысынан сел сайка айланып калган Рамиль тууралуу. Анын эжекеси баягы сен тамак ташып берип, акчалай жардам берип, багып жаткан жериңен интернет тармагынан табып калып, анан байланышып калбадың беле? Ооба, аны. Ал эмне болду, кеттиби? Россиянын жараны болчу, э? Ооба, тиги эжеси келет, негизи «Жди меня» передачадан чыккан. Анан келип, «Давайте чогуу алып кетейик, тартайык» деп. 13 жылдан бери издеп жүргөн. Аны деген жөн эле жардам берип, мындай өтүп баратып тартып койгом да. Анан тартып коюп, Тик Токко киргизип койсом, аябай көп просмотр алыптыр, 3 миллиондой. Анан ошол Тик Токтун күчү менен эжеси табылат, бир тууган, илгертен бери эле издеп жүрүптүр да, көп жылдан бери. Анан эжеси келет бияка, Рамилдин бир тууган эжеси келип табат, жолугат. Бирок Рамиль өлө мындай психологически сынып калыптыр да, эч ким менен сүйлөшкүсү келбей, көргүсү келбей, эжесин да тааныбай. Эжеси ыйлап, аябай ызаланып, «Мени тааныбай атат» депчи. Кыйынчылык көрүп. Ооба. Анан артынан андыйбыз жана тест жакта эме элестеткиле, баклажкалар менен мындай кышында да жашайт да, күзүндө, жайында эме кылып алыптыр, жанагындай диван сыяктуу кылыпчы, матрас сыяктуу кылып, баклажкаларды эме кылып, үстүнө, короче, матрас кылып алыптыр да, ошо үстүнө жаткангачы, жылуураак, трубалардын жанына. Анан аякты издеп, паспорттарын издеп көрдүк, паспорту да бар болчу экен да кетип аткандачы, не нашли. Болгону китептер толтура экен, толтура китеп окуптур, элестеткиле. Бир где-то бир миңдей эме бар экен, газета, и уже айрылып эме болуп калыптыр да, эскирип калыптыр. Демек, баягы өзү үй жайы жок болсо дагы, өзүнүн Ушунчалык. Баягы ТЭЦтин бир жеринде, жылуу жеринде баш калкалап жүрсө дагы, 1000 китеп чогултуп койгон экен да, э? Аябай таң калдык да. И жанында бир помощник бала бар болчу, Даван деген, чогуу иштеген. Анан өзүнүн эжеси бар болчу. Барып. Баарын эме кылдык да, антарып, эмнеси бар, эмнеси жок депчи. Ушунча көп китеп, газеталарды көрдүк, прям, честно, неожиданно болду да бизгечи. Анан бир кезден кийин эле эжесин признавать этпеген, эжеси аябай жаман болуп, анан мен че-то мындай жоголуп кеттим да, көп сүйлөшпөй, анткени деген өзүмдүн жумушум болуп, проблема болуп, кичине связьтан чалганда ала албай ушинтип калдым. Анан 2 күндөн кийин чыктым, эжесине чалып, кандайсыз, эмне болду, кандай пландар бар десем, жооп бергиси келбейт эжеси. Анан мейли деп койдум. Анан баягы жанымда жүргөн Даван деген помощнигим айтат: «Алтын эже, бул эжеси че-то башкача экен», — дейт. «Эмне болду?» — десем, «Айта бер», — десем, «Сизди айтпасын деп атат сизге, бирок мага жардам бер деп атат», — дейт да ошо Даван деген жигиткечи эжеси. «Эмне кылып?» — десем, ошо баягы Рамиль эме менен сүйлөшпөй атат, муну мындай насильно эле заставлять этип эле депортировать этип алып чыгыш керек болуп атат Россияга деп эме суранып атыптыр да. Балдардын күчү мененчи, мынтип эле посольствого барып, документтерин эме кылып, восстановить кылып туруп эле, анан архивденчи канча жылдан бери эмеси эметип калды да, депорт кылыш керек болуп атат срочно дейт. Анан эмнеге десем, «Билбейм, бирок сизге айтпасын, сиз вообще ни при чем» деп атат дейт да эжеси. Эме, «Пожалуйста, Алтынай билбей эле койсун деп атат» деп. Анан мен таң калыштуу деп чалсам, мени вообще блокко тыгып салыптыр эжесичи. Аябай жиним келип, анан ошо Даванга жолуксам, эме дейт, акча берем деп предлагать этип атат көп суммада, кел, жардам берип кой деп. «Билип бербейсиңби как нибудь, эмнеге антип атыптыр?» — десем, эме дейт, бир ушул бияктагы жашаган эже таанышы бар экен, ошо эжесиничи, тиги Рамилдин эжесине айтыптыр эме деп, бир эмес, эки үй оформлен экен да алгач, элестеткиле. Демек, Россияда. Россияда аябай эле жакшы жашаган, колунда баары эле киши болгон экен да. Аябай прям. Анан Анан бул жака келип, эмне, документтерин жоготуп алып, анан кийин кайра кете албай, селсайга айланып калган да, э? Ошондой болуптур, ооба. Анан? Анан ошентип эки үйдү кайта баягы алыш керек да, тиги Рамилге оформить экен да, ошого эмесин мага айтып албай ачык эле. Анан биз ошо передача менен алып кетебиз деген ниетте болчук да, тиги келебиз деп уже стартта болчу да. Иждивение менен, э? Иждивение менен. Анан пландын баары өзгөрүлдү, анткени деген эжеси өзү качты, косяк бар экен. То есть биякта уже мындай ой кетти да: Рамиль деле кереги жок окшойт, баягы эптеп депорт кылып, насильно эле алып кетти да, кол коюп берсин деп эле, ошо баягы эле акча да, үй, буюм, дүйнө дегендей, ошо үйүн кайта өзүнө оформление кылам деп эле алып кетти окшойт деп ойлодум да. Эми понятно же здесь все. Мен ойлодум эле, 13 жылдан бери ар кайсы телепередачаларга берип, ар кандай жолдор менен баягы бир тууганын издетип атыптыр, буюрса жакында алып кетет иждивение Мен деле ушинтип менен деп ойлогом да. чыгаргандачы, мен жакшы ойдо ойлогом, а көрсө, ою башка турбайбы, э? Ооба, ошондой экен да. Бир тууган деп мен ойлогом, бирок бир тууган эмес, мындай, как бы сказать, эме экен, аталары башка экен. Аталаш бир тууган экен да, э? Аталаш бир тууган экен. Анан ошондо Рамилдин атасы состоятельный үй бүлөдөн болчу экен да, мындай колунда бар, а тиги кыздыкы мындайраак жашаган, мындайраак жашаган, ооба, ошондой. Анан бир канча жыл мурда Чечен Республикасынын президенти Рамзан Кадыровдун өзгөчө баягы жеке чакыруусу менен Чечен Республикасына барып келгенсиз. Ооба. Эмне себептен чакырды эле, кантип чакырып калды эле, кандай барып келгенсиз? Ооба, ал баягы предыдущий интервьюларда айтып бергем, ошо 21-жылдары ушинтип баштап, аябай окшошпой атканда, видеолорум кирбей, кыйналып, баардыгы эле ушул нерседен өтөт го, кыйынчылыктан. Анан бир видеом рэкке кирип кетип, бир апага жардам берип атканда, ошондо лайк коюп, анан стористеримди көрүп атыптыр да. Анан мен дагы мынтип карасам, «Рамзан Кадырович» дейт да. Анан ойлодум, эми фан аккаунт болуш керек, эми баягы президент да все таки деп эме кылып кирип көрсөм, ал учурда 6 миллион подписчик бар экен. Анан аябай ишенбей, чыдабай, прям өзүм первый шаг кылдым, ачык эле айтайын, мынтип: «Ассалому алейкум», эме депчи, баягы «Спасибо за лайки» депчи. Ушинтип эме кылсам эле, «Алейкум салам, азаматсың» деп, мындай смайликтерди кетирип эле, бүтпөгөн жердечи сразу Президент жооп берип атат десеңиз. Сразу жооп берди, элестеткиле. Анан болду деп, эми баягы общение токтоп калды го десем, анан «Какая у тебя мечта есть?» деди, «Кыялың барбы?» дегенде, мен болсо ойлонуп, бир күндө жооп бере алган жокмун. Бир ошо кечинде жооп бердим да, утром жазды ал мага. Мен кечинде жаман сүйүнүп, эмне деп айтсам болот деп жүрүп жүрүп туруп, анан ойлоп көрсөм, баягы машина, үй, баардыгы бар, шүгүр экен. Анан айттым: «У меня мечта вот с вами встретиться вживую, официалдуу түрдө, и увидеть Чечню своими глазами» дедим. Десем, «Без проблем» деди, элестет. Анан? Анан күтпөгөн жерден. Анан: «Серьезно?» — десем, «Да», — деп атпайбы. Анан: «А могу я с мамой либо сестрой?» — десем, «Без проблем», — деп дагы бир жолу жооп берди. Мындай чача мача сүйлөбөйт да, жөн эле. Бир сөз менен жооп берип «Без проблем», и все, четко, ясно да, конкретно. Анда «Хорошо», — дептир. Анан: «А могу я прилететь завтра?» — десем, «Конечно, без проблем», — деп дагы жооп берди. Анан мен болсо «Сестренка, прилечу», — деп туруп эле эме данный ларын жөнөттү да, жөнөтүп эле, анан паспорт, заграндарын жөнөттүм. Эметип, билеттеримди алып берди. Биз ошентип даярданып, аябай эме кылып, анан ага чейин эми баягы Оптима, Виза карточкамды жөнөт деген. Анан мен да жөнөтүп койгом, ал жөнүндө вообще унутуп коюптурмун, анткени билетти өзү жөнөттү да, бекер да баары. Анан кеме кылып, чемодандарымды даярдап, көйнөк сөнөктөрүмдү, анан сестренкамды бас деп жөнөдүк. Анан тез эле жетип калдык, жеңил аябай прям. Аэропортко түшөр менен эле башкача сезим болду, албетте. Эми ким тосуп алат, кандай болот, эмне болот депчи. Ага чейин деген апам деле переживать этти да аябайчы: «Эй, кызым, эй, ал чечине, ал серьезный жагай, барбай эле койчу», — депчи. Енді анан мен болсо: «Апай, коюңузчу, эми эмне эле болуп атасыз, эми барып келейинчи», — десем, «Билбейм, коркуп атам мен», — деп. Апалар ушундай го негизи элечи, переживать этип. Анан: «Аллахка аманат кылып коюңуз, барып келейин, мындай возможность баягы келе бербейт, кайталана бербейт», — деп бардым да. Анан барып жетип, анан баягы эме паспорт жактан чыкканда эле эмеси, помощниги бар экен, оң колу Мага деген, бою узун, сразу тосуп алды. Тосуп алып эле, анан бир эмес, эки үч машинаны коюп коюптур жанагындай эме, мигалкалар мененчи, сопровождение менен отургузуп эле, тез эле жетип калдык да. Эми баягы мигалка менен деп элечи, уй деп туруп. Ошондо. Анан да, анан аябай прям машинадан түшкөндө дагы аябай сүрдөндүк. Сразу эле жолугабыз го деп ойлодум да президент менен. Оказывается, ал эме, Грозный отельге жайгаштыра бергиле деген эме бериптир да, заданиячы. Анан Грозный отельге барып, эме, түшкөндө эле чемодандарыбызды көтөрүшүп, сонун вид менен эң үстүндө, бир канчанчы, 15-этажында эме кылды да бизди. Кирер менен эле, ооба, кирер менен эле сонун тосуп алышты: «Добро пожаловать в Чечню», — депчи. Анан сүрөттөрдү илип коюптур жана эмеге, холл жагыначы, эме, отелдин. Жанагындай Басков, Ольга Бузова, баары андай татыктуу, жанагындай Гусейн бар го, Гасанов, ошолордун баары келиптир да ошол жаккачы. Аябай карап, сүйүнүп: «Да ну, мен ушул жака мен да келип атамбы», — депчи. Именно мен жаткан ушул эме, жанагы номер эме экен, Ольга Бузова, Гусейндер жатыптыр да, вид менен экен. Терезенин ачары менен эле ошо жанагы мечит көрүнөт экен, полный Грозныйдын эмеси көрүнөт экен да, красотасы көрүнөт экен. Баардыгы эле терезени ачып эле мечиттерди көрүп, аябай прям башкача мындай эмоция болду да, чынында эле бияка келип калдымбы депчи. Анан жаңы эле эс алайын деп атсак, чалып калды: «Даяр болуп тургула», — деп Мага, помощнигичи. «Шефке барасыңар учурашканга», — деди. Анан «Макул», — деп эле, сестренкам экөөбүз даже не успели переодеться, тут быстро платок накинули, короче, эметип эле чарчадык да кичинечи, баягы самолетто жүргөндө билесиз го, аэропорт по любому энергияны жейт. Анан бас кеттик деле, түшүп кеттик. Анан эмеге алып барды, жана дом торжеств деп коет экен, ошо өздөрүнүн эмеси бар экен, тосуп алган меймандардычы. Аяка алып барганда эле ошентип жанагындай чындап эле автоматтар менен турат катточу, ашканаларчы толтура экен, камералар. Жаман сүрдөндүм, ишенесиңби, ушундай эмне болуп кетет азыр, кандай болуп кетет деп. Анан эме, чөнтөгүмдө эмне бар эле деп да эстеп койгом. Баягындай эме менен өткөздү да, аэропортто өткөзөт го. Металл детектор менен. Анан жакшынакай эле өттүк. Кирсек эле, мен эле эмес, дагы бир конок бар экен төрдө. Тосуп алды, туруп, учурашып, төргө отургузуп, мындай коноктун жанына отургузуп, анан баягы столду да пир кылып жайып коюптур эле. Прям мындай киргенде эме да, мындай өзүнчө эле бир мини рай да, если честно сказать. Аура классная, баары в платке. Тосуп алганда дагы кыздар тосуп алды, монтип «Проходите» деп, монтипчи созулуп, лебеддей болуп, аябай аккуулардай болуп. Анан отуруп эле эме кылды: «Как доехали? Ассалому алейкум, проходите, добро пожаловать», — деп эле ушинтип эки сөз эле сүйлөдү, и все, сүйлөгөн жок. Жөн эле концерт шоу болду: КВН, лезгинка, тамактын түрү. Мындай прям мындай особо общение болгон жок да, жөн эле отуруп, сонун эметип коноктоду. Анан ушунчалык таң калганым, баягы эме экен да, көздөрү менен сүйлөшөт экен да баягы эмелерчи. Мындай аябай уважение бийик экен да актачы. Монтип мынтип койсо эле, уже барып алмаштыра калып, алып келе калып, мындай лишний сөз сүйлөттүрбөйт экен да. Аябай таң калдым да, баа бердим. Тамак ичип атканда деле сүйлөшпөй отуруп эле. Сүйлөшкөн жок, чын, жөн эле «Добро пожаловать, ассалам алейкум», и все, эки эле сөз болду ошол. Анан Канча күн жүрдүңөр? 3 күн, төртүнчү күнү кеттик. Ошентип. Сонун болду, блин, мындай сөз менен айтып бүтө албайм да, ал неописуемое чувство да. Жомокто жүргөндөй болуп эле, башка бир дүйнөдө жүргөндөй болуп эле. Берген жокмун, мындай жөнөкөй эле отурдум, анткени мындай сүрдөнүп атканымды билгизген жокмун да, аракет кылдым, бирок ичимден башкача бир эмоциялар болуп атты да. Анан ушунчалык лезгинканы сонун билишет экен, прям кыздар да чырайлуу экен да, мындай көйнөктөр да бир өзгөчө шумдук экен, стразалар менен жасап, прям платокту да мындай красиво таанышат экен да, мындай жүдөбөй, какабайчы. Анан боенушат экен жакшынакай эле, ырдашат экен, билишет экен, все позволено болгону, халал, таза экен да. Мусулман өлкө. Мусулман өлкө, ооба. Сонун болуп, анан экинчи күнү эмеге бардык, эме, тойго чакырды. Кичине эметип, аябай көйнөк. Улуттук тоюн көрүп келген экенсиң да. Ооба, вообще племянницасы күйөөгө тийди. Анан кирдик, кирип барып эле баягы сразу башталган жок, алар биринчи намаз окушту, зикир тартты, прям убакыт саат жакшы эле чоюлду да. Биз прям бир 2 сааттай күттүк окшойт. Ошо жалаң кыздар күттү, анан эркектер окуп келген, окуп даяр болуп келгенден кийин кирип туруп эле сразу ыр менен баштап туруп, лезгинка менен башташты. Даже сүйлөгөн деле жок, тоже вот только лезгинка. Тою дагы бир башкача форматта. Башкача форматта экен, ооба. Лезгинканы ошо эме, Рамзан Кадырович өзү бийлеп эметип, тойдун эмесин, көркүн ачып берди. Ал жактан баягы фото, видеого тартканга да тыюу салса керек. Тыюу салат экен, ооба. Анан сразу баары өчүрөт экен, билет экен, титиреп турат экен, это наш. Сүрөткө түшүп жетиштиңби же? Түшкөн жокмун, ачык эле айтайын, ооба. Мен билбейм, мындай эме, мындай түшкүн, ал жөнүндө деле ойлобоптум, жанып турганына эле сүйүнүп, анан мындай лишний эме берген жокмун да, чтобы мындай баягындай хайп деп ойлоп калбасын деп дагычы, ушуга эле шүгүр дедим да. Көрүп живую. Кыргызда айтып коет го, хан көзүн көргөн өлбөйт деп. Ооба. Биринчи көргөн хан. Ошого эле мага эме болду да, мындай көңүлүм ток болду ошентип. Анан бирок аябай сүрдүү экен, аябай прям мындай нуру чачырап турат экен, көп сүйлөбөйт, мындай прям сонун адам экен. Ушул барып келген окуядан өзүңө кандай жыйынтык чыгардың? Мындай экен да, сонун жашаса болот экен, жашоо негизи эле керемет экен, просто деген эме экен да, мындай таза, ичпей, чекпей, халал, өзүңдөн экен да, адам өзүнөнчү, жүрүш туруш, мындай воспитание, то есть моундай биздики көбүнчөсү ичип чегип алып эле жинди болушуп атпайбы, ачык айткандачы, бири биринин сыйын кетирип, ошол жактан эле эме болсо, бизде баягы Кыргызстанда азыраак алкоголь сатылбай, мындай ошол жактары күчтүү болгондо, ошо балким биздин адамдар да ушинтип көбүрөөк сыйламак да бири биринчи. Это мое мнение да, мнение личное. Жакында эле баягы көп жылдан бери бул иштин үстүндө жүрөсүң да, кайрымдуулук менен кыйналып аткандарга жардам берипчи, анан «Алтын ай» деген коомдук фондду түздүң, э, кайрымдуулук фонд. Ооба, буюрса, даяр. Анын иши кандай жүрүп атат? Иши жакшы. Эми фонд эми ачылат, могу эмеге каратачы. Орозого. Орозого карата, ооба, уже бир аз калды, бир 3-4 күндөн кийин, кудайым буюрса, в процессе. Логотипимди «Алтын ай» деп ушундай кылып жасаттым. Кызыл ай дегендей эле алтын ай болот экен да. Эми буюрса, ошол чоң фонддордой деңгээлге жеткиле. Буюрса. Эл аралык деңгээлге жетип, буюрса. Болсун, ооба. Анан берген интервьюларыңда же болбосо блогуңда деле ата энең жөнүндө көп айтасың. Жакшы көрөрүңдү, аябай мындай сыйлап турарыңды көп айтасың. Анан өзүңдүн бала чагың жөнүндө дагы айтып бербейсиңби? Кайсыл жакта чоңойгонсуң, бала чагыңда кандай күндөр өткөн? Ооба, Сокулукский район, город Шопоков деген айыл бар. Шопоковдо төрөлүп, чоңоюп, ошол жакта окугам. Шопоков шаары билесиз да, э? Ооба. Эми сегиз бир тууганмын, жети кыз, бир бала. Апам, атам бар, кудайыма шүгүр. Апам, атам деле жаш, апам 52де, атам 53тө. Ошо анан атам өзү Нарындан, апам Таластан. Анан ошо эгиз бир тууганым бар. Ошо көп, билбейм, эми көп бир тууган болгон негизи эле сонун экен да. Кичинекей кезибизде көп түшүнбөчүк ал нерсеничи, баягы убакыт сааты келгенде түшүнөт экенсиң да көп нерсеничи. Албетте, эми урушканбыз, тытышканбыз, болбогон нерселерди талашып, азыр эметесиң да, ошол күндү эстегенде жаман мындай и смешно, и грешно да, если честночу. Анткени эми түшүнбөйсүң да, ал жашсың да. Анан жакшы еще ал учурда алар дагы түшүнбөйт, баягы тез эле кечирип бири бирибиздичи, бала кез да. Андай учур болот да, сен дагы сегиз бир туугандын экинчиси турбайсыңбы, анан баягы уда төрөлгөндөр менен урушуп, талашып, а менен катар баягы кичүү сиңдилериңди. Багып турмушка бышкансың болуш керек. Мен дагы беш бир туугандын уулусумун да, баардыгын өзүм багып чоңойтком, апама жардам берип. Мен дагы ошо эме, мындай эжем, тайэнем колунда өсүп, анан мен да улуусу болуп саналам да. Анан көп эме жоопкерчиликти өзүмө алып, баягы азыр деле ушундай да негизичи. Эми, конечно, баары чоңоюп калды, кудайыма шүгүр, бирок кичинекей кезимде көп эле эмени эметтим да. Баягы эми туура эмес болуп калат да эми, мисалычы, кулап калат, ооруп калат. Ошол учурларда мен көп жооп берчүмүн да атам, апамачы. Эмнеге мындай болуп калды десе, эми ушинтип, мисалы, мен колясканы айдап барып атып, сестренкамды, моундай дөң бар болчу да, кое берип салчумун экен да ушунчалык эметипчи, өзүмдүн эмемди ойлопчу, фантазиямды ойлоп, ооба. Мен дагы сиңдимди коляскадан оодаргам, апам аны билбейт болчу. Сайылып, мягы эметип калыптыр да, мындай жарылыпчы. Анан мен корком, эмне кылам, кантем деп, шапканы кийгизип чечпей коем да. Ал сестренкам болсо мынтип чечип салат, кичинекей балдар ушундай го. А мен кийгизип коем. Эме, анда деген памперс да жок да. Эметип сийгизбе, жайлакта өзүң жуйсуң дейт да апамчы. Баягы тирилик, жаш, үй жыйнап, тамак кылып, огород тазалап, анан макул, макул деп эле, бала болгондон кийин сүйөт да. Эми памперс да жок, сийгизип алып келип койсом, «Ии» деп өлө урчудай эметип, эми апалар ушундай болот го. «Карабайсың, тооз болбойт белең» депчи, «чоңоюп калбады» деп. Анан мен ошентип эме кылчумун да, көп жерден скрывала да, мияктарын, жараларын көрсөтпөй, бирок болбой эле билип калчу. Анан жаман болчумун, анткени деген сага ишенип берип атсам деп. Бешиктен оодарып алган күндөрүң болгон жок беле? Жок, коляскадан эле оодаргам. Баягы бала катуу ыйлап атканда басылсын деп катуу катуу терметесиң го. Мен колясканы Мен бир жолу инимдиби же сиңдимдиби ошентип бешиктен мындай катуу катуу терметип атып, чакап калып кеткен да, бешикчи байланып турат да бала. Ошондой күндөр болгон. Анан кечээ күнү жакында эле бир видео көрүп калдым да интернеттечи. Апасы отуруп алып баласынан сурап атат: «Балам, сен мени канчалык жакшы көрөсүң?» — десе, «70% жакшы көрөм», — дейт да. Андан кийин апасы күлүп атпайбы: «Эмнеге 100 эмес, 70% эле жакшы көрөсүңбү?» — десе, «Сен кечке төрөй бербегенде 100% жакшы көрмөкмүн», — деп атпайбы. Сыңарындай баягы бала көп төрөсө, үйдүн түйшүгү улуусуна дагы кошо түшөт эмеспи. Бирок шүгүр, кандай сонун э, көп бир туугандуу болгон, көп балалуу болгон. Албетте, сонун экен да. Блин, ушинтип эми билбейм, эми өзүм эне болгондо түшүндүм, чын айткандачы. Баягы күйөөгө турмушка чыгып, балалуу болгондо, мындай деле апамды аябай жакшы көрчүмүн, аябай боорукер болчумун. Азыр деле баягы, как бы сказать, разница баягы төрөп эне болгондон кийин аябай чоң экен да. По любомучу көбүрөөк түшүнөт экенсиң да, что ата энени сыйлаш керек экен, оңой эмес экен баардык нерсечи. Анан аябай шүгүр деп айткым келет ата энеме таазим, анткени деген көп нерсе ата энеден болот экен, эме, тарбия дагы, ушул берген мээрими, баардык жеринен шүгүр деп айтам. Ыраазымын ата энемечи, аябай жакшы көрөм, дагы деле айткым келет. Көп балалуу болгуң келеби сен дагы? Көп балалуу болгум келет, ооба. Бирок эми азыр элдин кызы болуп кызмат кылып атканда, азыр ушул кичине эметип, эми түшүнөсүз, эми азыр деген только оюм бар эме болуп атат да, элге жардам бергим келет, ушул кызматта болгум келет деп, мындай баланы кичине нарыраак эметип койдум да. Анан шашпай дагы, успею дегендей кылыпчы. Ооба, азыр жаңы 1,5 жашта да. Ооба, мындай бир аз убакыт сааты келсе деп, анан багып алгым келет. Багып алгың келет. Билбейм, бир неважно, кыргыз, орус, ушулса, главное, кичинекей кезинде жанагы таштап кеткендер болуп атпайбы. Ошо мен кээ бирде эметип коем и ушул үйүмө жанагинтип мусорго таштагандан көрө менин үйүмө же мен таап алсам депчи, ниеттенип коем да. Мен эметип сразу эле алып кетип, эчтекени ойлонбой эле эметмекмин депчи, өзүмө бала кылып алмакмын депчи. Ушундай кантип, билбейм, кантип барат э ушинтип. Ооба да. Ташып болот го. Сен аны канатыңа калкалап, өз балаңан артык көрүп эле, сонун кылып эле багып аласың болуш керек. Ошентип эметип кетем. Баягы учурда өлө эметип калдым деп коюңуз, баягы мусоркага таштап кетти. Эмне, мен таап алган жокмун, мен сразу жылытып, эми баягы эми эне болгондон кийин түшүнөсүң деп атпаймынбы, эмете калмакмын депчи, баягы эчке көпкө кармабайчы. Прям, билбейм, малютка алып келе калып, памперс тага калып, кичине мындай массаж кылсаң деле каны жүгүрөт да, эми мындай масло менен. Өкүнүчтүү э, учурда андай көкөк энелердин дагы артысы өлө элек. Кичинекей кезиңде кандай балалык кыялдарың бар эле? Балалык кыялдарым, эми көп нерсени эле эме кылчумун, кыялданчумун: ырчы болом, бийчи болом, билбейм, бир. Ушундай публичный адам, медийный адам болом деп эме кылчумун да. Көп жерден максат, то есть кыял кылчумун, бир эле бир ырчы болуп калам деп токтобой, мындай элдерге да жардам берем, там бизнес дагы ачам, ошосо чоң эме кылчумун да, ойлонгон эметкен элечи. Масштабный. Масштабный, международный эметким келет, чыккым келет депчи, мындай Кыргызстанда эле эмес деп, буюрса деп ушундай. Анан азыр, шүгүр, ошентип акырындан өзүмдүн эмеме барып атам. Ошол кыялдарыңдын азыр канча пайызы орундалып калды? Азырбы? Ошо билбейм, бирок бир балким 50. 50%, э? 50%, ооба, ошо. 6 жыл ичинде кайрымдуулуктан эмне таптың? Кайрымдуулуктан ошо эми. Эмнени түшүндүң? Эмнени түшүндүң, э? Шүгүр кылыш керек экен, көңүлдү калтырбаш керек экен. Билбейм, эми пайдалуу болгум келди, пайдалуу. Эми билбейм, бир туруп учур болду, мындай путешествие десем, путешествие да кылдым көп, бир 34 өлкөнү көрдүм. Анан окууну бүттүм, экономист, финансовый кредит, высшее образование алдым, аны да көрдүм. Анан баарына шүгүр, шүгүр деп келип, анан күз күн жана туруп өзүмө суроо бердим да: «Алтынай, ты живешь или существуешь?» — депчи. Ушундай суроо бергим келди да, өзүм менен өзүм сүйлөшкүм келди да. Анан ойлонуп турсам, мындай баары жакшы, шүгүр, бирок просто существую болуптур да, өзүм үчүн эле жашап аткандай болупчу, мындай элечи, эгоистично болуп. Анан эмнеге деп эме кылдым да, так не пойдет, ты эгоистка деп өзүм менен сүйлөшүп атам да. Давай что нибудь мындай пайдалуу нерсе кылабыз дедим да. Адамга адам керек, может быть, бир моундай бир, билбейм, бирөөгө жардам берип, колуңду сунуп, башка адамдарга үлгүлүү, бир таасирлүү болгум келип атат деп өзүмө ушундай эме койдум да, сөз бердим. Анан акырындан ушинтип видео тартып, жардам берип, токтобой кете бердим. Анан каждым разом жанагындай видеолорум кире баштаганда, миллион миллион просмотр болгондо, өзүмө мотивация алдым. Анан эң биринчи ошо мотивациям дагы эме болдучу, айтканда, мындай поддержка жагынан Рамзан Кадырович болду. Анткени мен Жаңы баштаганда жолуккан экен да. Ооба, мындай эметип, карточкама да акча салып коюптур, эметип, неожиданночи, жакшылыкка колдон депчи, поддержка депчи. Анан кийин билдим да, ал акчаны дагы мынтип, эми билбейм, эми ушунчалык эме болсом, эгоист болсом, өзүмө деле коротуп салат элем да. 500 000дей акча салыптыр. Анан мен апамды кийим алып бердим, көйнөк, хиджаб, жоолук. Биринчисине, биринчи короткон. Ырымдап, ырымдап. Анан калганын чын бир да сом алган жокмун, эме кылып салдым да, жалаң мындай муктаж үй бүлөлөргө колдондум да. Ошентип прям ошол эме менен дальше больше кеттим да, темп мененчи. Эң маанилүү кайрымдуулугум кайсы деп эсептейсиң? Эң маанилүү азыркы учурда ушул эме болуп атат, баягы сбор боюнча болуп атат, ачык айткандачы. Ушул комментарийде жазып калышат эме депчи, эмне эле, эмнеге мынча боорукерсиң депчи, эмнеге мынча эмесиң деп, ушунча прям жүрөгүң жумшак деп. Эми айткым келет, мен эмнеге видеого тартам, кээ биркилер хайп деп жазат да. Эми жалгыз эле сооп алгым келбейт, баарыбыз бейишке барсак экенбиз деп, мындай себепкер болуп калайык деп, баарын чакыргым келет да. Пусть будет показано, мындай видео менен болсун да, бирок зато деген элестеткиле, мындай жок нерседен бар нерсе кылып атпаймынбы эми, мындай ачык айткандачы. Мисалы, мына 0 сом менен келди, кыйналып, муктажмын деп. Анан мен аны жалгыз эметкен жокмун да, видеого тартып, кыргыз элиме баягындай суранып, келиңиздер, чогуу сооп кылайык деп, сборун жаап берип коюп атабыз кээ бирки учурлардачы, мисалычы. Же болбосо баягындай квартираларын төлөп берип атабыз, продукту, ошондой жактарын чогуу кылып атабыз дегеним да. Баарын хочу да, чтоб вместе. Эми баягы жалгыз өзүм деле ойлобойм, баарыбыз сооп алып, баарыбыз. Сен видеолоруңду көрүп, анан баягы өзү ошо мотивация алып, анан мурда балким ал садака бербей жүргөн болсо же болбосо кайрымдуулук кылбай жүргөн болсо, сенин видеолоруңан улам ушундай бир жакшы жакка өзгөрүлгөн адамдар да болсо керек. Ооба, албетте, болгон. Ошентип бир байке келген ыйлап, эмне болду, эмне болду, айтыңызчы десем, мен 10 жылдан бери ушинтип таш жүрөк болуп калыптырмын, ушундай кандай болсун, Алтынай, ушундай да болобу деп, мен сенин видеоңду көргөндө аябай быркылдап ыйладым, анткени деген. Эмнеге мен жакшы жашап, кээеркилер ушинтип эшикте калып эметип атса, мен көңүл бурбашым керек депчи. Мусулман болгондон кийин мен дагы пайдалуу болушум керек, мен дагы сооп алышым керек деп, мен да оң колумду сунам деп, кел, материалдарын алып берем, кел, кичине үйүнүн эмесин ремонт кылып берем деп, аябай баарын көп жагынан поддержка берген да. Ушундай учурлар болгон да. Анан аябай эметкен. Демек, ал дагы 10 жылдан бери дегенине караганда, 10 жыл ичинде көп кайрымдуулук кылбаса керек да, э? Ооба, кылбаптыр. Анан менин видеомду көргөндө ошо таасирлүү болуптур да, жүрөгү жибиптир да ушунчалык. Мындай сөз бар го, «Тирүү туруп, өлүктөй жүрүү» дегенчи. Ушул сөздү кандай түшүнөсүң? Тирүү жүрүп, өлүктөй, честно, не поняла. Өзүң тирүүсүң, бирок мындай адам санына кошулбай, өлгөн адамдай болуп калуу. Ал депрессия болуш керек э или как? Эми бул суроонун түпкүрү мындай болчу: биринчи ушуну сурап, андан кийин сурайын деп аткам. Бактияр ата бар эмеспи? Түшүндүм. Бактияр ата жөнүндө айтып берчи. Всё. Бактияр атам, чындап айтканда, аябай эме, мен жаңы таанышканда акыбалы оор болчу, ачык айткандачы. Баклажка ташып, жанагындай эмелерди, көрбөгөн нерсени көрүптүр да. Анткени балдарды таштап салыптыр, келиндери менен чогуу сүйлөшүп, чыгарып салышыптыр. Бизге ата кереги жок, биз менен жашабасын деп чыгарып салыптыр, в прямом смысле эле да, как есть эле. А Бактияр ата Ал өзү мурда эмне иш кылчу экен эле? Эмне иш кылчу эле? Ушунча атам бар, башым айланып кетип, эстеш керек да, честно айткандачы. Ал ошо жакшы эле иш кылчу экен, командировкага барып, стройкабы, ушундай да, мындай разнорабочий, но при этом эмгек менен тапчу экен да акчанычы. Анан кайсы жактан токтоттук элек? Балдар чыгарып салган. Балдар чыгарып салыптыр. Анан чыгарганда ошо мындай ласково сказано да, базадан да удалить этип салыптыр да, паспорту жок кылып салыптыр вообще. То есть паспорт эмес, эме, бул дүйнөдө жок, өлдү деп салыптыр. Өлдү деген документ алып коюшкан. Ооба. Анан ушунчалык тобо кылдым да, эмнеге деп аябай таң калдым. Видеого да тарттым, өзүңүз көрүп атасыңыз. Туугандары балким көрүп атат, балким көргөн жок, келген жок, ачык айтайын, чынында. Вот аябай өкүнүчтүү. Ага чейин бул жанагындай эмелерге жатчу экен, мындай трубаларга жатчу экен, эшикти элестеткиле, кышы жайы неважно, сабачу экен. Бомждор келип, эметип, баклажканы тапкан акчаларын тартып алчу экен аракка. Прям унижать этчү экен, ушинтип тамактарын алып кетип калчу экен элдер таштап кетсе. Ушунчалык эме көрүптүр да, кыйынчылыктычы. Сыноо да бул деле эме. Ооба, сыноо. Ооба. Анан мага жолугуп, кудайыма шүгүр, эми жакшы да эми, ачык айтканда. Анткени мен көңүл бөлүп турам да барып: «Атам, эмне керек, эмне болуп атат, кандай?» Баланын мээримин берип турасың, кыздын. Анан атам айтып атпайбы: «Ушунчалык эмемди, баягындай өлгөн неменин немесин неме кылдың», — депчи. Кайра тирилгендей болдум деппи. Ушинтип аябай мындай благодарный да, рахматын айтат, батасын берет, ыйлайт кээ кучактапчы. Балдары менен сүйлөшүүгө аракет кылып көргөн жоксуңбу? Балдарын таппай койдук. Интернетке да чыктым, сураштырдым. Оштон экен, Черемушка деген микрорайон, ошол жакта төрөлүп, чоңоюптур да. Канча жылдан бери ал көчөдө жүрөт экен? Канча жыл болду эле, көп эле болуптур. Шса эме деди, 10 жылбы, ушундай көп эле болуптур. Азыр мындай карасаң, мурда деле көп беле же билбейм, азыр өзгөчө көбөйгөндөй сезилет да мага кайыр сурагандарчы. Анткени биздин үйүбүз дагы чоң мечиттин жанында болгондугуна байланыштуу, баягы жума күндөрү Көрүп атасың да. катарма катар отуруп алып кайыр сурагандар аябай көп да. Бунун себеби эмнеде болушу мүмкүн? Эмне үчүн мынчалык көбөйүп кетти дейм да. Эми азыр ошо ар кимдин ар кандай эмеси бар да, арманычы. Аны барып сурап билиш керек. Бирок в основном эме болуп атат да азыр мындай, билбейм эми. Илгери, мисалы, айтат да, бул намыс бар болчу дейт да. Азыр да намыс жок да, если честночу. Ушунун баары эмнеден болуп атат, өзүм деле түшүнбөй жатам. Баягы балким тарбиядан, балким учурунда Стресс, депрессия да көп болуп атат окшойт, э? Балким Сынып калган. Балким учурунда ушул атасы, апасы деле туура эмес иштерди кылган, мындай таарынтып алган балдарынчы. Кайтар дүйнө болуп атат балким. Бирок что бы ни было, это же родители же. Баягы ата эне деген эми это же эме го, баягы ыйык. Святое бейиш эме дейт го, баягы эненин таманында, атаныкы болсо баягы дубасында депчи. Эми жаман болобу, ичеби, ошосо атаң да, апаң да, таштабаш керек деп айткым келет да. Анан азыркылар тез эле эметип салышат да, эшикке чыгарып эле, баягы болду, батпай калдыңыз, кете бериңиз, өзүңүз билиңиз деп эле калтырып салып атат да. Өкүнүчтүү. Мен точно билбейм эмне үчүн, бирок ушунун баягы аталарым көп да, баягы алты, жети, сегиз атам бар да эшикте калып кеткен. Бирөөсү айтат, ошо инсульт болуп калгандан кийин мени карабай койду дейт, Урмат атамчы. Бирөөсү айтат, эме деп, мен кичине ичип кеттим, мисалы, эшикке чыгарып салды, киргизбей койду дейт. Бирөөсү айтат, мен баягы оорукчан болуп калдым, балтак менен, тоже карабай койду дейт, туугандарым отвернулись дейт. Бирөө үй талашып, Бактияр атам, например чи, мисалы. Өзүнүн, каждый өзүнүн эмелери бар да, короче, армандары. Жардам сурап аткандар дагы аябай көп болуш керек, э? Инстаграмда, Тиктокто катталуучуларың да көп. Андан кийин сен атайын ушул жаатта блогерлик кылып, жардам берүү менен алектенип жүрөсүң. А мындай жардам бербей эле жөн эле жүргөн адамга канча кайрылуулар, канча суранычтар келет, э? Сага канча келет күнүнө? По разному. Если моундай прям көп келгени? Көп келгенде ошо 1500, 2000 сообщение келет да эмеден. Рабочий телефон, жеке даже эмем номер тарап кетиптир да, баягы личный номеримчи. Анан өзүм түшүнбөй калдым, кантип тарап кетти. Анан эме бар, Тик Ток деген неме бар, Инстаграм бар. 99 келет күнүгө. Ошолорду кантип, кайсы критерийлердин негизинде тандап алып, анан жардам бересиң? Анткени азыркы учурда бизнес кылгандар да көбөйүп кетти го, э? Ооба, бар, ооба. Эми мен заранее жазам да эме депчи, ушул рабочий номерге чындап муктаж болуп баратсаңар, жөн эле муктажмын деп жаза бербей, докажите дейм да. Фото, видео, отчет, документ жөнөткүлө мага дейм да. Тез учурда барам дейм да. Ошентсем эле анан документтерин жөнөтөт, кыйналып отурганы же монтип холодильнигин тартып жөнөтөт, же монтип муздап, бетондо жашап аткан, диваны жок, батарейкасы жок, обогреватель жок, ошондойлорду жөнөткөндө мен уже эме кылам да, тезирээк жардам берген. Жардам берем, ооба. А мынтип жөн эле жазып койгондорду анан эметип очередке жазып коем, анан убак саатта келгенде сурап коем да, эмне болуп атасыңар, кандай болуп атат, кайсы жерине муктаж болуп атасыңар депчи. Анан чындап муктаж болсо, анан барам да. Анан арасында, албетте, бар ушундай сиз айтып аткандай мындай бизнес кылгандар. Жалкоо, жалкоо жаман экен да, билбейм эми. Ошо жалкоолук дагы бир себеп болуп атабы дейм, э? Анткени мындай Жалкоо болуп атат да. алты саны аман, 12 мүчөсү толук туруп эле, андан кийин кайыр сурап отургандар дагы бар го. Ооба, ошондой. Интернет желесинде дагы көрүп калабыз кээ бирөөлөр мындай буту басса деле буту баспаган киши болуп отуруп алып, анан кайыр сурагандардычы. Ошон үчүн дагыбы мен баягы таштап өтөм сөзсүз кайыр сурап отургандарды көрсөмчү. Анан бирок мындай кебетесине карап көрөм да, арак ичкен кишиге окшошсо, анда таштагым келбейт ага. Анткени акча таштасаң, арак алат, андан көрө тиги нан алып же болбосо чындап тамак аш бергениң жакшы деп ойлойм да. Ооба. Анан мындай жөнөкөй адамдар кантип билсе болот мындай жакшы жака короторун? Анткени мындай сен берген акчаңды ал мындай күнөө кыла турган болсо же болбосо арак алып иче турган болсо дагы жакшы эмес дейт да. Ооба, ал дагы ошо туура. Эми мен эметем, сүйлөшүп көрөм, анан баягы Жөнөкөй адамдар кантип билсе болот дейм да, мисалы, мен сыяктуу же болбосо башка бирөөлөр деле. Мен деле адаштым, если честно. Анткени деген ооба, оңой эмес мындай эл менен иштеш, аябай жүк, аябай жоопкерчилик эме дегендейчи, кыйын да. Эми психолог болдум деп дагы айткым келет, бирок жаңылышам. Анткени эме да, баягы эми боорукер болгондон кийин алданып калам да кээ бирдечи. Чындап муктаждар бар, алар уже эме да, өздөрү деле связьга чыкпайт, себепкерлер айтат да. Өздөрү намысыраак болот, кичине уялат, замкнутый болот кичинечи, мындай уялып, качып. Наглый адамдар бар, мен дагы тарттым, мага дагы, мага дагы реквизит илип бер дегендер, алар билинип калат да сразу элечи. По факту келгенде мындай үй деле бар, просто мындай ремонту жок, эми орточо жашайт да. Анан ошону ремонт кылып бер, анан продуктун толтуруп бер деп жөн эле эмете берет да, баягындай иштегилери келбейчи. Андай дагы бар, беш кол тең эмес. Анан ошону карап эме кылабыз, анан беттен эле алам мен, ачык айтканда, эме деп. Если чындап эле эме болсо, муктаж болсо, жардам берем, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жардам берейин, келиңиз деп. Анан мынтип. Эме болуп, баягы 12 мүчөсү ордунда болуп эметип атса, мен айтам: «Эже, шүгүр дебейсизби», — депчи. Мен инвалидтерге, эшикте калган, кыйналган, жалгыз бой эне, жантип эшикте калып, ата аналары балдар карабогон, ушундайларга жардам берем дейм да, чындап муктаж үй бүлөлөргө. А сиздин 12 мүчөсү ордунда экен, үйүңүз бар экен, шүгүр деп жашаңыз, аракет кылсаңыз, кудайым берет сизге деп мен неме кылам да, урушам, катуу катуу эле айтсам. А кээ бирки учурларда болот, ушинтип айтсаң, баягы эми беш кол тең эмес да, эми наоборот сүйлөп салышат да, эме депчи: «Жардам бербесең, өлүп кет», — деп катуу айтат да, «Илайым, өлүп кет», — деп айтат да. Анан мени черный га тыксашып ошо. Ошондогондо да блин деп, жаман болуп, көпкө чейин ойлоносуң, мен эмне кылдым депчи. Жакында эле бир таанышыман угуп калдым да. Бишкектеги базарга, өзү базарда иштейт, анан кийин баягы сыртка жакыныраак экен да турган контейнеричи. Анан кирип чыккан, эми сыртта болуп аткан окуяларды да көрүп турат. Анан бир кыз менен бала майып кайыр сурап отурушат экен. Анан кийин эртең менен аны бир улуураак эле, бир 50 жаштагы, 50дөн ашып калган аял, чоң машина, Лексус айдаган аял эртең менен келип, экөөнү таштап кетет экен, кышы жайы. Анан кийин ал экөө эртеден кечке кайыр сурап отурат, акча чогултуп отурушат. Анан кечинде кайра ошол чоң машинасы менен келип алып кетет экен. Чынын айтып берейинби? Бирок коркуп атам айткандан да. Просто эми мындай экен да, эми жашоо албетте керемет, сонун, туура жашасаң, бирок мындай канчалык өнүккөн сайын, өскөн сайын тоскоол болот экен, көрө албастык болот экен, ар кандай учурлар болот экен да. Анан эме жакта, жанагы эмне эле, Фучика жак барго, Фучика жакта бир ата эметип коляскада, кореец экен, кыргыз эмес экен да. Мен кыргыз экен деп ойлогом. Ыйлап атыптыр да, быркылдапчы, эки буту тең жок экен. Мен чуркап барып, жүрөгүм чыдабай бардым да, эмне болду десем эле, «Алтынай кызым, сени интернеттен көргөм, тааныдым», — деп орусча сүйлөп атат да, кореец экен. «Мен кыргыз эмесмин, мен бияка байланып калдым, цыгандар мени монтип документтеримди алып койгон, аябай бир күндө 10 000 табам дейт», — жантип кайра сурапчы. «Ушу бир бутумду деле ушулар кылган», — дейт, «кесип салышкан», — дейт, «атайын эле сындырып салышкан», — дейт, чтоб мындай бизнес кылыш үчүнчү. Эми билбейм, эми чынбы, чын эмеспи, бирок эми мен уккан нерсемди айтып атам да. Анан десем, «Заберите меня, помогите мне», — деди да. Анан чынында эле жардам бергим келди, чын. Анан бирок ойлоп көрсөм, эме, цыгандар учуп келди, мага нападение кылды: «Ал эле, ал колуңду ал», — депчи. «Сен эмне буяка тийишип атасың? Биз бул уход кылып карайбыз, сен эмне карайсыңбы муну?» — депчи. А менин оюм кандай болду? Документтерин алып берип, баягы карылар үйүнө киргизип койсомбу, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн депчи. Бул дагы пенде, бул дагы башка жактан келсе деле, баягы эми главное же Тынчыраак. Тынчыраак, жылуураак деп эме кылдым да, жакшы ниет менен эле. Цыгандар мени нападение кылып, мени менен мушташып, камерамды сындырайын деп, бирөөсү чачымды жулуп алды даже. Кантип кутулдуң анан алардан? И анан ызылдап атып, ызылдап атып, анан эметип атып, тиги эмени сүрүп эле алып кетип калышты нагло. Жанагы кореецтичи. Ал ыйлаган бойдон камерага тартып алгам да, ыйлап айтып баратканын баарынчы. Анан эметип атпайбы цыгандар делечи: «Бизде шеф бар, анын мунун баарын көрсө, Алтынай, тебе не жить», — дегендей кылып эле айтты да. Короче, «Бул тим эле коюңузчу», — деди да, короче. Коопсуздугуңду. Анан мен видеонун баарын чыгаргым келди, описание менен өлө жазып, монтипчи, ызаланыпчы, ушундай болмок беле, мондай мондай депчи. Эми факт бар да, сүйлөп, ыйлап айтып бараткан эмелерим барчы. Уже канча жылдан бери, дейт, эме дейт, машина алып бердим дейт, үйүн канча килограмм алтын толтуруп бердим дейт, цыгандар алтын ташып берет экен да. Анан ремонтун кылып бердим дейт, мунусун кылып бердим, көп нерсесин кылып бердим дейт. Анан последний контракт деп эле, контрактын үзүп эле, мени жөн эле эме кылып, баягындай раб кылып эле иштетип атат дейт да. Суукта, кышында дейт, üşүйсүң, üşүбөйсүң, ишиң жок дейт, ортого коюп коет дейт. Акча кечке чейин 10 000ден ашык чогулуп калат дейт, күнүгө алып барып берем дейт. Кайта эртесин учуп барып келет, кайта ушинтем дейт, 6да келип таштайт экен. Үстүндө ошо цыгандар туурабы, ушундай сыяктуу экен да. Көпчүлүк эле билип калды окшойт, баягы цыгандар, андан кийин лөлүлөр. Анан Балдарын көтөрүп алып эле базарда кайыр сурап жүрүшөт го. Алардын чындыгында өздөрүнүн жашоосу жакшыраак эле болот. Ошондой эле экен. Үй жайы бар. Мен ага чейин ишенбей аткам анан. Эркеги иштебей, анан аялын көчөгө кайыр сурап чыгарып коет турбайбы. Ооба, ошондой эле бизнес кылып алыптыр, ачык айтайын, ошо. Анан үстүндө кими турат, эмне турат, мен билбейм, бирок ошо цыгандар айтты эме деп. Лучше не стоит, не стоит деп мени жеп коеюн дешти да. Анан кокуй, кудай деле жашайынчы, мен да өзүмдүн жеке жашоом бар, ата энем бар, туугандарым бар деп видеону да чыгарган жокмун. Ооба да. Ошо зачем? Коопсуздугуңузду ойлодуңуз. Ооба да. Анан дагы бир историяны айтып берейин. Баягы Кантта бир апаны алып келбедимби, жытыңызга да жиркенбейм депчи, эсиңерде Ооба. Ал апам болсо уже тоже возрастта, 70ке чыгып калды. Мира деген аты, Мира. Барсам, ишенесизби, жанагы суукта -15 болчу да, контейнерде монтип, контейнер дагы эмес, ал жанагы темир контейнер бар го мындай. Ичин көрдүңүз да. Толтура буюмдарды чогултуп алыптыр го, эмнелерди. Ошол жакта уктачу экен, ошол жакта эметчү экен. Ни обогреватели, ни продукты. Анан иттерге жугунду алып келсе, ошол жугундуну чогуу иттин тамагы менен жеп калыптыр. Бөлкөлөрдү уже тегерек чекесине карыз болуп атып, карызга да бербей калыптыр. Глобус, Народный жанындагы немелерчи, магазиндер. Ошол, жаңылбасам, ошол апага акча алып келип бергенсиз карызынан кутулуу үчүн же ал башкабы? Ал башка. Ал эми, ал апаны эми азыр жылуу, таза, азыр эме, жакшы жашап атат, карап атам, ооба, аманат. Менин апам болуп калды. Өтө образованный экен, бир эмес, үч образованиясы бар экен: пилот, медицина, дагы бирдеме деген ушул эмелер бар. Сиз жардам бергенде ошо акча алып келип берген. Учурунда ал өлө эле бай үй бүлөдөн болуптур. Өзү айтып берди да, өзүнүн уктум да, трехэтажный үйү болуптур, малайкасы болуптур. Ал учурда деген ал Волга деген машиналар болчу экен да, мага айтып берди, Волга айдачу экен, элестеткиле. Анан бир минусу, ал апа эми адамдарды бөлүп, анан эме, текеберчилик кылчу экен: сен кедей, сен бай, сен мырк, сен красивый деп. Анан ошентип атып күйөөгө тийбей калыптыр. Красота, молодость не вечна, өзүңөр билгендей, убактылуу. Ата энеси картайып каза болуптур, үйүн афераларга алданып алып коюптур. Анан эшикте калыптыр ушинтип. Жанагы кудалашканда келгенде, атасы апасы тирүү кезинде жалаң эмелер келчү экен, ученый, профессорлор келгенде, ошентип күйөөгө тийбей коюптур, бөлүп атыпчы. Анан төрөбөптүр, элестеткиле, 70ке чыкканча. Анан айтып атпайбы, жизнь бумеранг деп, кайтар дүйнө экен. Тырмактай эмеңди билсе дейт, Аллахың көрүп атат да дейт, кайта кайтарат экен дейт да, жаман нерсе кылсаң дейт. Лучше жакшы нерсе кыла албасаң дагы, хотя бы жаман нерсе кылбагыла деп атат да. Мынтип, как мындай үлгүлүү катары айтып атат да, жакшы эмелердичи, өзүнөн өткөн башынанчы. Алыс туугандары эметип кетиптир, вредная болуп кетип, карабай коюшуптур да, калтырып кетишиптир. Эшикте калып калыптыр, 10 жылдан бери ушинтип эшикте жашаптыр. А чачын көрдүңөр да, кибиз болуп калыптыр. Ооба. Колдору уже тырышып, уже 2 жылдан бери башын жууп элек экен, монтип көтөрө албай калыптыр, эшикте жашап атып суукта. Анан айтып атпайбы, алтын уктап кетиптирмин дейт ошол эмедечи. Анан эмеде, обычно эмелерде, глобустардын ичтеринде уктачумун дейт да, 15 мүнөт болсо дагы кичине мынтип уктап алчумун дейт, жылуу жакка кирип дейт. А эшикте уктап кетип дейт, 1,5-2 саат дем ала албай атыптырмын дейт түшүмдө. Турсам эле дейт, маңкасы эме, лед болуп калыптыр. Жана апалардын көзүнөн неме ага берет го мындай, жаш машчы, жашы дагы күлөт. Чылпактар. Монтип аран дем алдым дейт. Анан ошодон бери мен уктай албай калдым дейт, боязнь болуп калды дейт, страх. А мен, элестеткиле, ушунча эметип, баягы сооп алгым келди да. Анан апаны алып келип, аябай эме кылдым, жуунттум, перчатки кийип алып жуунтуп, салондорго алып барып, чачын жанантип жасаттым, көрдүңүзбү? Ооба, көрдүм, чачы аябай. Өзү жакшынакай экен, көрдүңүз да э? Көрдүм, эметип, боенуп, жасанып, жакшынакай кийим кийип алса эле, тим эле сонун апа болуп калыптыр го. Анан үйгө барганда уктабайт деп го, душтан жуунтуп, тырмактан алып берип, чай бердим, тамак жасап бердим. Анан уктабайсызбы деп кирсем, 3тө деле уктай элек, 4тө деле уктай элек, телефон баскылап эле жатат. Анан уктабайм, мен корком дейт. Оказывается, баягы эмеси, страхы калып калыптыр да. Анан өлүп калам деп эме болуп. Такыр эле уктабай эле ушинтип калыптырбы э? Уктаса 5 мүнөт, 10 мүнөт уктайт экен, кайта эле көзүн ачат экен. Ушундай болуп калыптыр, уже чи привычка болуп калыптыр ошентип. Анан меникинде бир 2 күн болду. Анан 2 күндөн кийин неме кылдым, жайгаштырдым тияка. Кайсыл жака? Ушу шаарга эле, Жибек Жол жака. Квартира алып бериппи? Эме, баягы. Же баягы бир кайрымдуу адамдар? Кайрымдуу бир байке бар, Данияр деген. Ошол байке мындай өзүн көп эме айткысы келбейт, мындай анонимно эле жасайт да көп жакшылыктардычы. Анан ушул мындай барак үйлөрдү салган. Анан экөөбүз сүйлөшүп алганбыз: сен чындап муктаж үй бүлөлөрдү алып келесиң, а мен ушул үйдү бекер берем, Аллах ыраазы болсун деп. Ошол жака киргизип койгон. Демек, ошол жакта жашап атыптыр да, жакшы. Ак Көл үй жашайт, ошо баягы менин видеомдо. Сени алып барган. Жыргап, жылуу, таза, жаңы салынган. Ал дагы бактылуу баары. Жүрөгү кең адам экен да. Продуктыларын да алып барып берип, эки жактан эме сүйлөшүп алабыз. Бытовой техникаларын дагы акча чыгарып, экөөбүз сатып бердик. Стиральный, холодильниктеринчи. Сонун. Мындай ынтымакты колдонгула деп ортого коюп берип койгонбуз. Жакшы. Анан адам деген адам экен да. Ооба. Кайсыл жерде болбосун, өзүнүн пендечилигин кылат экен да. Канчалык жакшы иш жасап атсаң деле, жакшы нерсе кылып атсаң деле, ошонун ичинен бир кылдан кыйкым издеп, жумурткадан кыр издеп, бир нерсени жазгандар, анан бир нерсени издеп чыккандар боло берет да. Болот, ооба. Хейтерлериң барбы? Хейтерлер бар, бирок аз да, эми көбүнчөсү положительный. Эми тирүү жан болгондон кийин кабыл алам, пожалуйста, жазбаңыздарды суранам. Эми жаман нерсе кылган жокпуз го, эми колубуздан келишинче аракет кылып атабыз. Эми жалгыз мен эле эмес, силер менен чогуу сооп алып кетейин деп аракет кылып атам да, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Эми ошентип азыркы учурда эметип, пайдаланып айтып кетким келет да, ошо пожалуйста, жазбаңыздарчы, суранам. Катуу эле тиет мага, мен тирүү жанмын, мен дагы кабыл алам, ранимаямын, боорукермин. Колдон келишинче, если чындап эле жакпай атса, жаман мындай, билбейм, өтүп кетиңиздер писать этип, же болбосо акча бере албасаңыздар, жөн эле дуба кылып коюңуздарды суранам, лайк коюп коюңуздар, көп нерсе кереги жок да. Для счастья многого и не надо. Көңүлүңө аябай катуу тийген хейт кайсыл болду эле? Хайп үчүн дейт да. Хайп, коомду өзүңө эме кылып атасың дейт да, привлекать этип атасың дейт да. Анан эми мейли, хайп деп деле элестете бергиле, бирок зато жакшы иш кылып атпайбызбы, биз жаман иш кылган жокпуз да, уурдаган жокпуз, өлтүргөн жокпуз, клубда жүргөн жокпуз, чеккен жокпуз, мушташкан жокпуз. Наоборот, ушул видеону көргөндө сонун сонун жанагындай эмелер, школдон чыккан эме, например, жолдон өтүп баратсам, балдар, кыздар, моундай моундай кыздар келип, көп да аларчы, эмеден, переменадан чыкты да, чуркап келип, өпкүлөп сүрөткө түшүшөт да. «Алты эже, мен чоң болгондо сиздей болгум келет», — депчи, «Сизди жакшы көрөбүз», — деп. Анан аябай приятный деп коюңуз. Эми пример алып атат да зато. Кандай сонун нерсе, жаман нерсе кылган жокпуз Блог да. алып барып атып, баягы канча эмгек кылып атсаң деле, ошонун бир адамга бир пайдасын тийгизип атса, сүйүнүп каласың го. Вообще. Сиздин видеолоруңуз канча адамга пайдасын тийгизип атат, э? Ооба, аябай прям ошондой учурлар көп. Мындай келип эметип, Ош базардан апалар Аламединден мынтип жалп деп туруп өпүп кетет, жыбап калам. Анан өпкөндө да жөн өппөйт, батасын берип аябай. Негизи бата, дуба деген реально работает да. Жаштарга айткым келип атат ушул: пожалуйста, атаңар, апаңар тирүү кезинде мындай бактап, сыйлап алыңыздар. Колуңуздардан келишинче Меккеге барасыңарбы, бутун жуйсуңарбы, кечирим сурагыла. Ушулса жаңылбагандай кылыш керек экен да. Бул эметипчи, баягы убактылуу баардык нерсечи. Атаңар дагы, апаңар дагы картаят, хочешь не хочешь, биз чоңоебуз, кеч болуп калбасын да. Убакыт сааты менен барып керек экен да. Ооба, албетте, ата эненин кадырын эрте түшүнгөн жакшы, бирок баягы 50 жашта деле ата энесинин кадырын түшүнбөй жүргөндөр бар эмеспи, э? Ооба. Анан кайра эле жанагы хейтерлерге келсек, кээ бирөөлөр бар го, мындай кылаарга иши жоктой болуп эле, каяктагы бир жаман сөздөрдү табышып алат, анан кийин бир каргаган сөздөр менен комментарийлерди, ой пикирлерди жазышат, э. Эмне үчүн алар ошол сөздөрдү жазышат? Алардын кылаарга иши жокпу? Ооба, кылаарга иши жок, точно, туптуура. Эми билбейм, эми мен ойлойм, ошол бездельничать. Если мындай жумуш кылып, аракет кылып, бир, билбейм, эметип иштесе, не до этого будет, аны жазганга деле убакыт жок да. Просто, походу, эме, не зря же сказано «диванные критики» депчи. Балким, түрмөдө жатып алып жазып атат бирөө, балким, бирөөсү психологический больницада жатып алып жазып атат. Каяктан билем мен, көрбөгөндөн кийин канча деген эме бар, туурабы? Ооба, баягы өзү кыймылдабай эле, анан кийин, кандай десем, жашоосуна таарынган адамдар, э, ошолор көбүрөөк жазат болуш керек деп ойлойм да. Анан ошолорду жөн коесуңбу же болбосо баракчаңан өчүрүп салып же блоктоп саласыңбы? Болуп калат андай учурлар, чыдабай кетем аны окуганда. Эми неприятно же. А кээ бирде эметип, мейличи, эми өлөм кетсинчи деп кой. Жеңил желпи көз карашта. А то баарын отуруп албайсың андачы. Даже кээ бирде комментарий окуганга деле убакыт жок, окубайм деле көп, бирок кээ бирде мынтип иногда эле алдыма чыгып калганда эле өчүрүп коюшум мүмкүн да. А так прям отуруп, мынтип ачып алып, моңойтуп окубайм мен өзүмдүн комментарийлеримди, чын. Анткени ага даже Канча комментарий келет? Ар кандай. Эме, убактың жетпесе керек, андан башка ишиң канча дегендей. Жакшы иш кылып, баягы жеке жашоом дагы бар, балама көңүл берип, жолдошума көңүл берип, ата энеме. Анан антип отура берсең, анда мээң чирип кетет. Ооба да. Студент кезимде баягы коомдук иштер менен, анан кийин университеттеги студенттер менен биргеликте жардам берип, кайрымдуулук концерттерди уюштуруп барып калчубуз да. Сокулуктагы балдар үйүнө, анан бул жакта Бишкектеги карылар үйүнө барып жардам берип калчубуз. Анан биринчи жолу барганда Сокулуктагы балдар үйүнө Кандай? ушундай бир көрүп, шок болуп, мындай өмүрүмдө андайды көргөн эмесмин да. Баягы майып балдардычы, анчалык майып балдар болот деп ойлогон эмесмин. Анан ал жактан келгенден кийин бир жума, бир айдай мындай эч ким менен сүйлөшкүм келбей, Ошондой эле болот. мындай башка бир дүйнөгө өтүп калгандай болуп, эч нерсени жактырбай, ушинтип калгам да. А бирок сен андай чөйрөдө күн сайын жүрөсүң да, күн сайын жүрөсүң. Анан кантип мындай өзүңдүн энергияңды таза кармап жүрөсүң, стресс, депрессияга түшүп кетпейсиң? Бул ушул баары сурайт: энергияңды каяктан аласың, анан ушинтип кантип эметесиң депчи, баягы депрессияга түшпөйсүң деп. Эми некогда, когда постоянно мындай жумуш болгондо, аракет болгондо, мындай көп нерсе мияктан, анан бияктан да. Жүрөгүң таза болсо, чын жүрөгүң менен жасасаң, баардык нерсең кылса болот экен да. 12 мүчөң ордунда болсо. Анан билбейм, бир мен деле болгом ушинтип биринчи жолу барганда ыйлап, тамак ичпей, эми первый раз же это. Аябай эме кылгам да, ойлонгом да, монтип жатып алып шүгүр айткам да. Шүгүр келтирип калат экенсиң, точно. Ооба, шүгүр айтып, анан күн сайын шүгүр айтмай болдум эмичи. Ушуну көрүп атам да, жашоо өзү көрсөтүп атат. Мен эртең менен турганда, например, сиз менен азыр сүйлөшүп атканыма, угуп атканыма, сезип атканыма, баардык нерсеге шүгүр айтам. Кудайыма шүгүр, миң мертебе шүгүр дейм. Аларды көргөндө баягы күнүмдүк кээ бир көйгөйлөрүң болот го, эми алар болбогондо эле көйгөй болуп калат экен да. Балким, бирөөдө бир кичирээк көйгөй болуп аткан чыгар, балким, бирөөдө баягы акчасы тартыш болуп аткан чыгар. Анан кийин ошол нерселер тиги жака барганда көйгөй болбой калат экен, таптакыр көйгөй болбой калат экен. Ошон үчүн баягы жөнү жок стресс болуп, анан депрессия болдум дегендер бир барып койсо, баягы ойгоно түшөт экен деген ойго келдим да мен дагы. Мисалы, азыр биз жакшы жашап атпайбызбы, ушул жашоо бирөөгө, мисалы, мечта да. Например, ДЦП болуп аткан же кыйналып аткан энеге. Ошон үчүн баардык нерсеге шүгүр жашашыбыз керек да. Даже сыноо келип атса дагы, сынбаганга аракет кылып, наоборот, ушул сыноону туура кабыл алыш керек экен да. Талам баарыбызга эле сыноо берет экен өзү, жашоо эле өзү эле сыноо экен да. Күндө эле сыноо болот экен, просто бизге байкалбайт да. Просто мындай ошо көбүнчөсү сынып калып, жанагындай акыбалга кирип атпайбы, эчтей калып, ичип кетип. Алар деле учурунда биздей эле жакшына жүрүп эле, аны көтөргөн адам көтөрөт экен, бирок сыноону көтөрө албаса, сынып кете берет экен да. Алар, ошолордун кээинкилерин ошо эме берип атам да, баягы мотивация берип. Аталарым айтып калат, апаларымчы: ушунча баягы сиз айтып атпайсыз беле, тирилттиң депчи. Ошентип Кайрадан жашоо бергендей болуппу. Ошентип аябай, анан мен чын эле ушундай кылып атамбы деп, өзүм аябай эметип калам, өзүмө кубанып калам да. Азаматсың депчи, ыраазы болуп. Анткени сонун экен да бирөөгө пайдалуу. Ушул нерселерден энергия аласың болуш керек, э? Ооба, энергия алам. Анан эме, ушул Аллах Таалам дагы эме экен, мындай направление берип коюптур. Эми баардык нерсе Аллахтан да, чын айткандачы, күч кубат берип коюптур. Ушу атайын, как будто бир мындай Аллахтан бир аян келгендей сыяктуу эле да: сен ушул жумушту кылышың керек, сынбашың керек, сен, наоборот, ушул түшүнбөй аткан адамдарга ушуну жеткизе көрсөт депчи. Пусть будет видео менен, сөз менен. Ушул жана шүгүрчүлүк кылбаган адамдар бар да, шүгүр деп жашабаган, билбеген. Азыр мага моундай сообщение келет да, мисалычы, окуп көрсөм, ачыпчы запросту: баардык нерсе бар, мен даже мындай аябай жакшы үй бүлөдөмүн, Алтынай, сенин видеоңду көрүп, мен күйөөмдү жебей калдым деген ушулар болот да. Элестеткиле, күйөөсүн жөн эле жебегендер да бар экен да. Мындай баары турса делечи, мен мага муну алтын алып бер, анан мен таяк кармакмын, шуба алып бер депчи, муну кыл, тигини кыл депчи. Ошон үчүн пайдалуу болгон сонун экен негизи элечи. Алар дагы бир жашоонун бир катмарында жүрүп, андан кийин баягы эң төмөнкү катмарды көп билбегендиги үчүн, көрбөгөндүгү үчүн түшүнүшпөсө керек да. Анан сенин баракчаң аркылуу көрүп Ошону айтып ойгонушат атпаймынбы. экен да, э. Ошентип ойлонот экен, ооба, ойгондум, анан экинчи күйөөмдү жебейм, анан эметпейм, нааразы Шүгүр, болбойм шүгүр деп жашоого депчи, калышабы? Ооба, ошенткен. Анан аябай эметип калам, ушунчалык чын эле таасирлүү болуп аткан окшойт менин видеолорум депчи. Ага да шүгүр келип туруп коем да. Албетте, ар бир адамдын эки жашоосу болот экен да. Биринчиси бул адамдын витринасы деп койсок болот экен. Мисалы, сенин жашооңду, менин жашоомду айланабыздагы адамдардын баардыгы көрүп атат, билип атат, чогуу жашап аткан, мисалы, жолдошубуз деле, ата эне, бир тууганыбыз деле көрүп атат витринадагы жашообуздучу. Ал эми экинчи жашообуз болсо, бул биздин жан дүйнөбүздүн түпкүрүндөгү жашоо экен да. Үнсүз кыялдар болушу мүмкүн, балким, коркунучтар болушу мүмкүн, мындай жан адамга айтпаган нерселер болушу мүмкүн да. Анан ошол сенин биринчи эмес, экинчи жашооңдун абалы кандай, эмнелер болуп атат ал жакта? Экинчи ошондо сиз Жан дүйнөңдүн түпкүрүндө эч ким билбеген. Эч ким билбегенби абалым? Когда как, по настроению. Анткени эме, кээ бирде аябай эле эметип калат, жан дүйнөм деле кыйналып калат. Ар кандай случайны көрөсүң да, жанагындай ачка бирөө наны жок отурат, канчадан бери эт жей элек, бирөө болсо на грани, баягы сборго срочно акча чогултуш керек деп, жөжөлөр, мына балдары кичинекей да, наристе, периште. Анан ошолорду көргөндө эметесиң да аябай, эмнеге именно периштелер ооруйт, то есть ата энелер ыйлап ызылдап атат да, эмнеге ушунчалык мындай периштелерге ушунчалык сыноо берилет депчи. Анан бир эмени айткым келет: ошо, оказывается, баардык нерсе өзүбүздөн экен да, өзүбүздү тарбиялашыбыз керек экен, өзүбүз түз жүрүшүбүз керек экен. Анткени деген бирөөнү винить не стоит, өзүң жаш кезден бери кандай алып жүрсөң, ошону Кудай кайта эме кылып берет экен да. Баардык нерсе өзүңдөн экен да: воспитание, жүрүш туруш. Если кичине чындап эле сыноолор, күчтүү сыноолор келип атса, сен бирөөнү күнөөлөбөй, врачты күнөөлөбөй же бирөөгө эме кылбай, өзүңдү эсте да, эмне туура эмес ишти кылдың эле депчи. Жаш кезде балким сен бирөөнү таарынткансың, бирөөнү каргагансың, бирөөсүнүн каргасына калгансың балким, каргашына, же болбосо эми каяктан билем, балким ушинтип таарынтып алгансың, жаман нерселерди кылган чыгарсың да. Ошон үчүн анан мындай айланып айланып өзүң балдарыңа, анан өзүңө келет экен, ачык айтканда, кайтар дүйнө экен да. Ооба, сени боорукер, өтө назик зайка деп билебиз да. Анан урушчаак зайка да боло аласыңбы? Когда надо, боло алам да. Анткени кечээ мурда күнү чыгарган видеоңду көрүп калдым да, баягы университет, академиянын студенттери таштандылар таштап атканда урушканыңды көрүп, көрсө, зайка урушчаак зайка да боло алат турбайбы деп калдым. Эми чын, мен предупреждение бергем ага чейинчи: ушундай, пожалуйста, эметпегилечи, уят эми, кыргыздын жигиттери, кыздары, биз таза болушубуз керек депчи, баягы башкалардын эмесин, эмгегин сыйлайлыкчы депчи, апалар, аталар жүрөт го, тазалыкты өзүңүздөр көрүп атасыздар десем, ии деп коюшкан. Анан кайта келсем, баягы эле эме ситуация да, ыргытып, какынып, түкүрүнүп, баарын тарткан жокмун да. Анан очень противно смотрелось да. Анан айттым: мейли, пожалуйста, видеого деле тартпай эле коеюн, силер азыр барып шыпыргын алып келип салгачы десем, мындай: сен кимсиң деп монтипчи, өзүң шыпыр деп монтипчи, ты сперва представься деп моундай эме кылды да. Аябай эме болуп кеттим да, мындай ызаланып кеттим. Анан макул, макул деп туруп юрдун ичине кирдим, академиянын. Түз эле кирип туруп ректоруна барсам, байке экен, жакшы эле байке экен, өзү шыпыргын алып чыгып шыпырбадыбы. Ректордун өзүнө шыпырткан экенсиң да. Анан урушпадыбы эме депчи, баягы антип эме кылбагыла, алтын эжеңер, эме, алтын эжеңе кереги жок тазалык, мисалы, мэрияга кереги жок, бул нерсе өзүбүзгө керек депчи, таза жашайлык, келиңиздер, эметейик, сактайлык тазалыкты деп эме кылып. Наоборот, ушу ректорго баа бердим, байке мындай мен менен урушуп ажылдашпай, кайта эме кылып койду да, окуучулардын көзүнчө мындай туура сүйлөп, туура көрсөтүп койду да, өзү шыпыргын алыпчы. Анан алар аа деп унчукпай калышты да, эметип, оказывается. Жакшы, эми ошол окуядан кийин. Студенттер бир аз дагы болсо, эми студенттердин баардыгы эмес, Эми ооба. Таштап аткан студенттер бир аз эсине келе түштү болуш керек. Ооба. Эмди азыр кыска нуска суроолордон берейин. Көп ойлонбой, батырактан, тезирээктен жооп бергенге аракет кыласың, э? Постараюсь. Жашоодогу миссияң? Жардам бериш. Сен жакшы көргөн цитата? Адамга адам керек. Өмүрүңдө кандай эң керектүү, мааниси терең кеңеш уктуң эле? Адам болчу. Өзүң үчүн бир айда канча акча коротосуң болжол менен? Билбейм, керек, ачык сөз. Эмне үчүн Зайка? Мен ушул Зайка, эме, коёндорду жакшы көрөм. Анан эме, өзүм коркокмун, чын айтканда, в плане мындай караңгыдан машина айдабайм. Эл билбеген өнөрүң? Билбейм даже, эл билбеген өнөрүм. Эл баардыгын эле билет да. Баардыгын эле билет, ооба, какая есть, такая есть. Адамдагы кайсы сапат сени дароо ал адамдан алыстатат? Мисалы, уже эми сүйлөгөндө эле сезилет го эмеси, негатив. Кандай контентти эч качан жасабайсың? Жаман, уят, кереги жок. Бир күнгө башка адамдын жашоосунда жашай алсаң, кимдин жашоосун жашамаксың? Апамдын да кой. Өзүңдүн апаңдын. Өзүмдүн апамдын, ооба. Сенин жашооң кино болуп тартылса, ал кино кандай аталмак? Алтынай, алтын кыз деп эле. Келечекте саясатка аралашкың келеби? Эми посмотрим, көрөбүз да эми. Балким, саясатка аралашып калсаң, дагы да баягы оор жашап аткандардын жашоосун оңогонго көбүрөөк мүмкүнчүлүк. Шопоков шаарында и так деле эме, депутатмын да негизичи. Айылдык, шаардык кеңештин. Быйыл болдум. Айылдык кеңештин, э. Ооба. Сонун, ал жакта кандай иштер болуп атат анан? Азыр ошо эме болуп атат, баягы сессия, семинар, ошо обсуждаем эме боюнча, кандай проекттер боюнча, жолдорду, мектептерди. Анан баягы шайлоого катышып атканда баягы долбоорлор түзүп, анан кийин программа түзүп, ушундай болот го, кандай иштерди жасасам деп бардың? Мен негизи ошо эметкенде, баягы шайлоо учурунда эме, агитация кылган жокмун, өзүмдүн жумушумду эле кылып жибердим. Анан мен мынтип тиленгем: «Эй, кудай, эми, пожалуйста, мен и так деле жумушум ушунчалык, баягы жоопкерчилик аябай эме депчи, күчтүү, кыйын, анан мындай эле, ушундай эле жүрө берейинчи депчи, баягы эме, депутат болбой эле коеюнчу дегендей эле болуп койгом да», десем, наоборот, ошо Аллахтын буйругу менен экен да, кылгандыкы эмес экен да, буйруктук экен. Кечинде результат чыкты, анан «Өттүңүз» деди. Болбосо мен 10-номерде болчумун да, акыркы да, ушундай тогуз же он да. Акыркы болуп катталгансың. Мен ойлогом да, болду эми, башындагылар эле өтөт болуш керек депчи, ушундай эле болсо экен дегем да, чын айткандачы. Канча добуш менен өткөнсүң? Ошо командный өтүптүрбүз, ошо эме, «В истории первый раз» деп айтты да, мындай боло элек болчу дейт да. Эң көп добуш алган. Адилет 98% пишется, могу Адилет партиядан ошо могу полный шаар, регион боюнча Шопоков шаары биринчи эме алыптыр рейтинг боюнчачы. Алтынай, биздин көрүүчүлөрүбүз көбүрөөк баягы кайрымдуу кыз, боорукер кыз деп баягы блогерлик жаатыңда дагы көп таанышат, анан кийин ырчылык жаатыңда да таанышат. Андан кийин ырдабай кетип калсаң болбойт го. Сен ырдаганыңды угуп, эки тилде, орусча да ырдагандарыңды угуп, анан кийин орусиялык белгилүү ырчы Астиндин үнүнө аябай окшоттум да. Мен Астиндин ырларын аябай жакшы көрөм, мындай аябай мындай Бирок мен жыргап угам да. Анан кийин сен ырдап атканыңды угуп, точно үнү окшош экен, баягы кыргылданып үнүңөр ырдап атканда жагымдуу чыккандан бери окшош экен депчи, атайын сага айтпадымбы. Мен деген Астиндин ырын билбейм, эмемди, авторский ырымды ырдап берейин. Биринчи. Анан Астиникин ырдабай эле коеюнчу. Эмнеге? Потому что, блин, не знаю, че то негизи ырдабай эле коеюн дегем, бирок мейли, эми бир куплет ырдап берейин хотя бы, э. Болсо да жашоо майрамы, калп эмес дүйнө жалганы, мен көргөн бир күн, бир өмүр уланат тагдыр жазганы. Жашоого болгон махаббат эс тарткан кезде башталат. А менин жалгыз кызматым элиме гана арналат, жакшылык өмүр баяны, келечек күнгө аманат. Шам болуп үмүт жангандай, күн чыгып кайра баткандай, мен көргөн бир күн, бир өмүр уланат тагдыр жазгандай. Жашоого болгон махабат эс тарткан кезде башталат, а менин жалгыз кызматым элиме гана арналат, жакшылык өмүр баяны, келечек күнгө аманат. Браво! Үнүң дайым булбулдай шаңшый берсин. Рахмат. Ырлар кайсыл учурда жаралат? Илхом келгенде мынтип болот, жатып, анан ойлонуп, жакшы ырларды укканда ырдагым келип кетет, кошулуп ырдап, анан идеялар келе баштайт, балким, мондай ырдап көрсөмбү, тигиндей ырдап көрсөмбү деп өзүнүн бир эмеси келет, ошондой момент келет да. Ырдын тексттерин кантесиң? Могу текстти ушул өкүл атам жазып берген, Тимур Салиев деген, баары эле тааныйт болуш керек. Анан чоң рахмат айтам атама, анткени ушул ырды прям мен мындай эмесин түшүндүрүп бергем да, маанисинчи, ушинтип жазып бериңизчи, элиме арналат деп эме кылып берсем, өзү эле 15 мүнөттүн ичинде эле жазып берип койгон, эметип, сонун кылып. Оюңдагыдай кылып. Обондо кимдики эле? Обон Ильяс Абдыразаков. Эң сонун. 10 жылдан кийинки Алтынайды кандай элестетесиң? Кандай болушу керек, кандай болот деп ойлойсуң? Билбейм, честно, эми баягы гарантия жок да, канча жашайбыз, анан поживем, посмотрим, наверное. Анан жакшы адам, албетте, мындан да күчтүү, пайдалуу, элиме, кыргыз элиме жараган сонун кыздардай элестетем өзүмдү. Кыздардай деп койдум го. Канча балалуу болуп каласың 10 жылдан кийин? Анан Кудайдын буйругу менен эми, балким, ушул фонд ачып, фондум жакшы өнүгүп, жолум ачылып кетсе, буюрса, балким, бир 50 балалуу болуп калам, 30 в плане багып алам да, ушундай ниетим бар. Сонун. 50 балалуу болуп калам. Буюрса, баатыр эненин баатыр энеси болуп калат экенсиң да, буюрса. Алтымша, ты сможешь деп. Дагы кандай пландарың бар алдыда? Алдыда ошо фондду ачып, буюрса, инвесторлорду хочу привлечь официалдуу түрдө. Анан, балким, жакшы жакшы инвесторлор чыгып калса, ушул аталарыма, апаларыма, баягы колумда ушундай бир 15, 18 адам болуп калды го, эме, үй бүлө бар, постоянно ушул арендалары Каралашып турган, э? Аренда, коммуналка, дарыларын, продуктыларын, кийимдерин эметем да, өзүм мойнума алып алгам аманат кылып. Эми мен үчүн оор деле эмес, анткени мындай жакшы иш кылсаңчы, наоборот, жеңил жана Аллахым жолуңду ачып берет экен, анан берип турат экен, өзү элечи келип турат экен, спонсорлор чыгат, кол сунуп турат. То есть бул эң сонун эме экен да, эме кылып аткан эмечи могу. Анан ушул аталарыма, апаларыма, буюрса, инвестор чыгып калса, баягындай үй салып бергим келет, ниетим ушул, жакындагы пландар. Анан үй эле эмес, баягы мечиттерди, школдорду, Кудайым буюрса, чоң чоң эмелер бар, пландар бар, проекттер. Сонун, сонун. Баардык пландарың ишке ашсын, кыялдарыңдын баардыгы орундалсын. Аллахым ыраазы болсун. Анан кийин ушинтип чын жүрөгүң менен, ак жүрөктүү кызсың. Рахмат. Жардам берип жүрөр. Анан Кыргызстанда ушундай жардамга муктаж адамдар, кыйналып жашаган адамдар, сенин, сага окшогон адамдардын, боорукерлердин жардамы менен азая берсин. Мен да ошентип. Баардыгынын турмушу оңоло берсин, э. Ооба. Чоң рахмат сага, ушундай бир кызыктуу маектешип отуруп, арада ыйлап да калдык окшойт бир аз. Кайрылуу жасасаң болот азыр. Урматтуу мусулман бир туугандар, аябай ушинтип Кыргызстанда төрөлгөнүмө, кыргыз болгонума аябай сыймыктанам. Сиздерге таазим кылгым келет, анткени деген сиздер бар, мен бармын, сиздердин колдооңуздар менен ушул деңгээлге жетип атам. Албетте, эч качан унутпайм. Жөнөкөй адамды кооздойт дейт го. Баарыбыз эле жөнөкөй болуп, сый талашкан, сый урмат болуп, колдоп, жакшы жылуу сөздөрдү айтып, сыйлап, барктап жүрө берелик, э. Все, рахмат сизге да, ийгилик. Чоң рахмат. Келгенге аракет кылам. Буюрса, буюрса, чакырып турабыз. Рахмат.